акыркы убакта табигый жол менен самынды өндүрүү жергиликтүү чакан ишканалар тарабынан ишке ашып жатат. Кочкор районуна караштуу Туз айылынын жашоочусу Нурлан Алтымышев самын чыгарганына бир жыл болду. Биздин ошо самын аппаратты алып келгенибизге бир жыл болду самын чыгаратканыбызга. Ошо Өзбекстанда Ташкенттен алдырткабыз бир тааныш бала аркылуу. Өзү келип көрсөтүп үйрөтүп кеткен ушунун баардыгын. Каустикалык содадан шылыштуу эритме жасап, аны майга кошкондо ал глицеринге жана май кислоталарына бөлүнөт. Жыйынтыгында самын пайда болот. Самындын сырёсун өзүм даярдайм. Баарын килограммга тартам. Суу майдын отходу, главное тоң май. Сырёлор мурун арзаныраак болчу, эми уламдан уламга эле кымбаттап атат. Мурун кичине арзаныраак сатчу элек. Биз да ошо сырёго карап 5 сомдон 5 сомдон коштук. Мына биз адегенде мындай макарон чыгарабыз. Адеген сырёну даярдап алгандан кийин анан мындай макарон кургатып алып макарон чыгарабыз да анан аны макаронду бияка салабыз, жанан бир жерден келип самын чыгат да бияктан. Печаты менен турат бир жерде мына. Эко деген печаты бар. 72% менен. Бул айланып мындан келип чыгып, бияктан да чыгып турат. Бир жерде ысык суу турат, бир жерде тен турат, биягында болсо мустак. Бул мустак тенден мустап келип анан бир жерден ызып туруп чыгат да мындай. Бул 220 вольт менен иштейт, ток төлөп сорбойт андай. Самынды сатып алып колдонгон айыл тургундарынын оюн угуп көрдүк. Мен алган самындарым жакшы эле болчу да, ошо эми азыр деген колго деле кир жубай калды да, бүт эле автомат машинкаларга жоолат, анан анда санда бир майда чүйдө кийим, анан майлап сайлап койгондо жууганда жакшы эле экен, эзи көбүрөт, мындай кээ бир самындарда болуп эл жири былжырап эзилип калбайт. Мен ошо бул өткөндө бир баасы 55 сомдук самын деп ошо майда чүйдө жууганга деп бир самын алып келип койсом, муайниктер туруп эле өзү эле эзилип атат, жүп жумшак болупчу, былжырайчы, бир жак бетичи, астыңкы жак бети, үстү жагы кичине кургак турат. А жанагы российский самын деп алып атасыз 70 сом, аны баягы балакан жунтканга жууганга депчи, баняга барганга. Анан булардын самыны антип безилип деле калчу эмес да. Самындын баасы сырёнун кымбаттаганына байланыштуу 5 сомго өскөн. Базар күнү 30-35 сомдон картарларга сатылса, Кочкордун дүкөндөрүнөн 40-45 сомдон ала алышат. Келинчек экөөбүз чыгарабыз самынды бир жылдан бери. Ошо күнүнө бир 3-4 сом чыгарып алабыз. Жетишет. Базар күндөрү базарга алып чыгабыз, дүкөндөргө беребиз. Жанынан көбүрөөк болуп баратса жумгала чейин барабыз. Базарына алгандыр сатабыз. Айт сериясы болсо Бишкектен алып келебиз, көбүнчө бияктан Кочкордон чыкпайт мындай ич майлар. Суу майды аткат болсо кафелерден алабыз. Кошулгандан эмелердин кошмолорун бүтүрүп Бишкектен келет, бияктан жок иште. Килограммы 23 килограммдыгы бир 2300-2400 сом. Жана арамат деп амартсат деп кошкон жыт бетирген эмесин кошуп атканбыз. Запахтар литри 2,5 сом. Тоң май эмне болсо мурун арзаныраак алчу элек да 60-70 сомдон. Азыр буларда 120 сомго чыкпайт. Эми даярбыз, анан биз ошо ич май алып атабыз да 80 сомдон 70 сомдон ич май алып келип сыскырып атабыз. Өзүбүз сыскырып жасап атабыз. Бар эле айландырганда ошол бага чыгып калат, сызгыра чыгып кетип атат. Сапаты кандай деп ойлойсуз? Эми эл билет, азыр эл Кочкор району эмес, жумгал жөө көнүп калды да. Жакшы экен самын карап атат. Эми эле бизде жанагы кээ бирөө жана пол автоматка салганда мына порошоктун кереги жок болуп калды, ыжырап калды. Ушу көөргөн аябай жакшы көрөт. Анан кээ бирөө тиги тамашалап күлүп келет, ай байпак менен майлык жасаң тим менен чыгып кетет экен депчи. Ошону жакшы деп жакшы деп эл мактап атышатчы. Туз айылындагы дүкөндөрдөн самынга баа кошулгандыгы үчүн Кармандын үйүнөн көбүрөөк өтөт.
Самындын баасы кымбаттаганы менен дүкөндөрдөгү башка самындарга караганда арзан болгондуктан күнүгө жасалган самындар калбай Кочкордун дүкөндөрүнө таратылып турат. Айда Нурлан өкөнө тең рахмат ушунту иштеп кичинеке өздөрү Мосудагы аларды издеп жазап атканга. Алар 35'ten сатат ко, биз 45 кылып коебуз ушу. Ап келип берет сатабыз. Жакшы эле. Жакшы өтөт. Эми орточо эле өтөт чындыгында. Себеби о үйүнөн барып алат да биз кичине кошобуз да, кошпосо. Магазинде. Гүлбайра Токонбаева ардагер химик мугалим болгондуктан муктаждыгын канааттандырып суюк самын жасап көргөн. Көп эле урунуп атпайбы автоматта. Жана порошоктордун кээ бири самопал болуп кир жакшы чыкпай. Ушул суюк самынды жасап анан баягы кир тарт жерлерине сыйпайм. Сыйпап туруп эле кээ бир кирлерди мындай рабочий кирлер жөн эле салып койсом ошог эле кетет, аз кетет, экономичный бул. Анан сатам кээ бирөөнү каалагандар. Алат өтөт эле. Эми самынга бир нерселерди кошом өзүм химик болгондон кийин эмете. Аракеттенип жазайм анан муну бул аллергия кылбайт биринчиден. Экинчиден бүтпөй калган тактарды автоматка салып койсоң таза эле кетирет бул. Райондун борборунун дүкөндөрүндө самындын көп түрү бар. Ар ким өзүнүн табитине жараша тандап алат.